Манас радиосын жаштык көрүнүш. Манас радиосунун маалымат аналитикалык уктуруусу. Ракурс. Кутмандуу күнүңүздөр менен, саламатсыздарбы, урматтуу Манас радиосунун армандары. Назарыңыздарда Ракурс уктуруусу, микрофондо Айнагүл Мухамбетова. Кадырман радио угармандар, биз бүгүнкү Ракурс уктуруусунун студиясына конок катары Борбордук Азиядагы Америка университетинин журналистика факультетинин деканы Элира Турдубаеваны чакырдык. Студиябызда конокто. Бүгүн биз Ракурс уктуруусунун жүрүшүндө, кадырман радио угармандар, кыргыз тилиндеги илим, элим онлайн акыс билим берүү долбоору тууралуу кеп куралы деп студияга конок катары Элира Турдубаеваны чакырганбыз. Элира, саламатсызбы, студиябызга куш келипсиз. Саламатсызбы. Кадырман радио угармандар, биз менен бирге болуңуздар. Биз түз эфирдебиз. Эгерде сиздерди кызыктырган суроолор бар болсо, студиянын коногуна жолдосоңуздар болот. Биз социалдык тармактарда онлайн эфирдебиз азыр. Андыктан биз маегибизди баштай берели анда. Элира, ушу жаңы жыл алдында Кыргызстандагы жаңылыктардын бири катары ушу илим, элим программасы жарык көрдү десек болот. Бул долбоор катары качан идея пайда болуп, кандайча жүзөгө ашырып жатасыздар? Ушул жаатта Манас радиосунун угармандарына мындай азын улак кеп куруп берсеңиз, эмнеден улам ушул зарылчылык пайда болду? Илим элим долбоору бул Борбордук Азия Америка университетинде антропология бөлүмүндө ага окутуучу болуп иштеген Руслан Рахимов менен ошол биз экөөбүздүн демилгебиз менен ишке ашты. Кыргызстандагы Сорос фондунун жардамы менен демөөрчүлүгүндө азырынча ушул 21 курсту ар бири 7 сааттан болгон YouTube каналына чыгардык жана ошондой эле илим элим .kg деген вебсайт интернет баракчасы жайгаштырдык. Бул курстардын баары акысыз, баары кыргыз тилинде. Бул долбоордун негизги идеясы, биз буга чейин ушу кыргыз тилин өнүктүрүү, кыргыз тилинде билим берүү, илим берүү, илимдин тили болсун деп кыргыз тилин ушундай самап, ушундай бир максат койдук астыбызга. Себеби дегенде кыргыз тилинде сүйлөгөндө бир эле көчө тили же баарлашуу тили эмес, ошондой эле философтор мисалы теориялык жана башка илимий концепцияларды кыргыз тилинде түшүндүрүп, кыргыз тилинде сабаттуулукту жогорулатуу бир эле жогорку окуу жайларында окуган университеттеги студенттерге эмес, карапайым калкка, ар түрдүү жаштагы мектеп окуучусунан баштап 90-80 жаштагы биздин карыларга дагы бул кыргыз тилинде акысыз билим алууга мүмкүнчүлүк түзүп берели деп идеяны ишке ашырып жатабыз. Абдан жакшы. Анан жогоруда айтылгандай ушу илим элим жакшы аталыштагы экен, ушу онлайн акысыз билим берүү. Баягы кыргыз тилинде онлайн билим берүүнү жолго коюу дагы бир аз татаалдыраак десем болот. Көп эле жогоруда өзүңүз айтып өткөндөй илимий өңүттө өнүкпөй калды десек жаңылышпайбыз. Кыргыз тили аны илимий деңгээлге чыгаруунун бирден бир жолу ушул деп таап, канча убакытта ишке ашырууга мүмкүн болду ушул идеяны? Онлайн курстарды уюштуруу кыйын бекен негизи эле? Кандайча жүзөгө ашырдыңар? Команда кандай иштеди? Ушул жаатта да айтып өтсөңүз. Биздин команда 15 мугалимден турат. Алардын баары доцент же профессорлор, жогорку окуу жайында көп жылдан бери билим берип келе жаткан мугалим ага эжекелер. Аларды биринчи топтоп, аларга биринчи ушул идеяны айтканда баары колдоп, баары аябай мындай инициативаны жакшы колдошуп, ушул демилгени алар дагы аябай чоң салым кошушту. Бул кыйын болду аябай. Себеби дегенде тил жагынан, тил маселеси кайра эле терминологиялык, техникалык, теоретикалык жана башка терминдерди кыргызчалаштыруу, бул негизинен словардык запас керек экен, аны энциклопедиялык түшүндүрмө сөздүктөрү керек экен ар бир дисциплина боюнча. Алардын баары иштелип чыгып атса керек.
керек, бирок азыр ушул калкка, коомго жете элек. Ошондуктан бизде тил маселеси негизги болду. Экинчиден камеранын каршысына отуруп, ушундай сүйлөгөнгө да бир дарамет керек экен да. Ал да бир сүрдүү болот экен. Мугалимдер класста, аудиторияда 100-200 студентке лекция өтө берет, бирок мындай камерага келгенде бир аз тайсалдап калышат экен. Ошондуктан аларды дагы камерага кантип сүйлөш керек, ошолорду дагы бир аз айтып берип, андан кийин чыгышты. Негизи методикалык жактан ыкмасы бул сабактардын жогорку окуу жайларда кандай болсо, ошондой эле силабус же окуу планы аркылуу 16 жумалык, 16 апталык программаны 7 саат ичинде лекциясын гана айтып берет. Ал эми семинардык же прикладдык колдонмо жактарын, практикалык жагын бул жерде жок. Бул жерде бир гана лекциялар. Кыргыз тилинде ушул тилдер дагы бар. Англис тили, башталгыч деңгээл, ортоңку деңгээл, кыргыз тили, иш кагаздарын кантип жүргүзүш керек кыргыз тилинде, расмий кат жазуу жана ошондой эле психология, экономика, кинорежиссура, документалдык даректүү тасма, ушундай информатика деген сабактарды коштук. Жалпысынан ушул ар бир лекцияны 15 мүнөттөн кылып бөлүп койдук. Көрүүчүлөргө, угуучуларга мындай так жетсин депчи, 15 мүнөттөн. Ар биринде ошондо 7 сааттан болуп калды. Абдан жакшы. Анан ушу кайсы предметтерди ушу күнгө чейин камтый алдыңар? Кайсы тармактарда кыргыз тилинде билим берүү кыйынчылыкты туудурат экен, ошону жеткирүү? Ошол эле көр арман болуп атабы, угар арман болуп атабы? Мисалы, кыргыз тилин үйрөтүү, өзүнүздүн эне тилди үйрөтүү жеңил бекен, же башка айталы ошол эле политология, саясат таануу, же манас таануу кыйынчылыкты жаратат экен, же техника илимдери кыйынчылыкты жаратат экен кыргыз тилинде билим алууда? Негизинен баардык эле дисциплиналардын ушул сөздүк байлыгыбыз азырынча өнүгүп келе жаткандыктан, толугу менен калыптанып бүтө элек болгондуктан, бул техникалык илимдер, так илимдерди түшүндүрүп берүү, экономика же информатика сыяктуу ушулор бир аз кыйынчылык жаратат экен. А негизи гуманитардык, социалдык сабактар бул манас таануу же критикалык ой жүгүртүү, сын ой пикир айтуу же демократиянын негиздери деген бул сабактарды дагы мугалимдер көп жылдан бери берип жүргөндүктөн, өздөрү которуп, сөздөрүн даярдап, өздөрүнчө түшүндүрмө сөздүк түзүп алышкан. Ошонун негизинде алар лекцияларын байма бай түшүндүрүп айтып бергенге сөз байлыгы жетти. Негизи бул ар бир сабак башка сабактардан эмнеси менен айырмаланат, башка жогорку окуу жайлардагы? Бул мугалимдердин көпчүлүгү чет өлкөдөн бүтүрүп келишкен, докторантура, магистратура, аспирантураларын ошол саясат таануу же психология же башка илимдер боюнча бүтүрүп келгендиктен, алар ошол батыштын же башка өнүккөн өлкөлөрдүн билим берүү ыкмасын колдонуп, ошол методиканын жардамы менен иштеп чыккан окуу планынчы. Ошонусу менен айырмаланат жана көр армандарга мындай сын ой пикир жүгүртүүгө аларды чакырат. Мисалы, бир эле маалыматты алып же билимди алып, ушул автор туура экен деп ошого ишенип албастан, аны мындай сын көз караш менен карап, ошондой автордун өзүнүн жеке пикири менен фактыны айырмалай ала тургандай кылып бердик да. Ошондой жөн эле ооба деп ишенип алышпайт аны уккандачы. Ушундай сын ой пикир жүгүртүү методикасы дагы колдонулган ичинде. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, биз Ракурс уктуруусунда студиянын коногу Борбордук Азиядагы Америка университетинин журналистика факультетинин деканы Элира Турдубаева менен ушу жакында эле жарык көргөн Илим онлайн акысыз билим берүү, кыргыз тилиндеги билим берүүнүн өңүттөрүн талкууга алып жатабыз. Коомчулук кандай кабыл алып жатат? Ушу чыкканына канча убакыт болуп калды? Коомчулук тарабынан кандай бир ой пикирлер түшүп атат? Балким сунуштар да түшүп жаткандыр? Ушу жаатта да айтып өтсөңүз.
Биз азыр Facebook баракчабыз бар, илим илим деген латынча жазылат. Ал жака видеолорду коюп жатабыз жана YouTube каналыбыз кыргызча илим илим деп жазса эле чыгат. Ал жакта азыр 150 подписчик бар, а Facebook баракчабызда 700 подписчик болду жанай жазылгандар. Ал жакта Facebooktan көп көрүп атышат. 2000-3000ге чейин көрүп атат бир видеонучу. Ушундай өзгөчө саясат таануу, англис тили, ортоңку деңгээл, баштангыч деңгээл, изилдөө усулдары, ушул манас таануу, кыргыз адабияты кайра куруу доорунда ушулорду көп көрүп атышат да, психология. Алар комментарий жазып атышат. Булар жакшы демилге экен, жакшы жөрөлгө башталыпсыңар, мамлекетти күтүп отура бербей, биз өзүбүз дагы тилди өнүктүргөнгө салым кошсок болот турбайбы? Ар бири жаран, өзү бир демилге көтөрүп, өз билген тилди башкаларга үйрөтүп, өзүн билимин башкалар менен бөлүшүп дегендей, ошону бир жарандык, активдүү бир кыймыл башталды десем болот. Анын сыртында комментарий жазгандар, мисалы, чет өлкөдөн жазып атышат. Кореяда окуган кыргыз балдар, Америкада, Европадан аябай жакшы жөрөлгө экен. Биз дагы баштайлы. Биз дагы ушул жалпы тестке даярдануу сыяктуу ушундай сабактарды биз дагы баштайлы деп атышат да. Себеби жалпы тестирлөөгө даярданганда да окуучуларга кыйынчылык болот экен. Алар акча төлөп курстарга барышат экен. Эгер ушундай бир онлайн акысыз билим берүү болсо, аларды дагы ушундай тесттерге даярдап, математика жана башка илимдерин алып чыксак, мисалы инженердик же айлана чөйрө же башка так илимдерди дагы колдонмо түрүндө алып чыксак, бул келечек үчүн жакшы болот деп ойлойм. Аталган ушул илим илим долбоору акысыз билим берүү кыргыз тилиндеги биринчилерден болду десем жаңылышпайм. Азыр көп эле ошондой түзүлүп жатат. Кыргыз түрк Манас университетинде да ушул жаатта баягы кыргыз тилин кеңири колдонуу чөйрөсүн, анан илимий өңүттө өнүгүүсүн камсыздоого багытталган ушундай долбоорлор жүзөгө ашырылып жатат. Сиз айтып өтсөңүз, ушу долбоор канча убакытты камтыйт? Бул анан бизде улуттук президенттин алдындагы улуттук тил комиссиясы бар. Ал жакта да бир топ окумуштуу ага эжелерибиз бар. Ошол эле окумуштуу ага эжелерибизден пикирлер түшүп атат. Кандай бир жеткиликтүү болот экен? Жалпак тил менен ушундай түшүндүргөндө кыргыз тилин алып кетүү оңой болот экен же алардын да бир кеп кеңештери камтылса деген пикирлер айтылып атат. Улуттук комиссия өзлөрүнүн пикирин билдире алдыбы ушул күнгө чейин? Мамлекеттик тил комиссиясы бизге колдоо көрсөтүп, аларда маалыматтуу жактан колдоо көрсөтүп жатышат. Негизи бул терминологиялык сөздүктөр, өзгөчө иш кагаздары жана кыргыз тилин үйрөнүү боюнча көптөгөн долбоорлор бар экен. Аларда өзүнүн аудиториясына жетип жаткандыр, бирок мындай чоң масштабта ушундай видео лекциялар менен, видео сабактар менен ушундай 7 сааттык мазмунда чыга элек экен. Ошондуктан биринчи жолу болду. Бул өзгөчөлүгү катары белгилеп кетсек болот экен. Толук курс болуп калды. Бизге жазгандар, көрүүчүлөр сертификат да бербейсиңерби, ушул сабактарды алсак, ушул курсту өттү деген сертификат да берсеңер болот деп сунуштап жатышат. Негизи бул Хан Академия деген Америкада бар. Ал 28 тилге которулган дүйнөнүн. Ал көбүнчө мектеп окуучуларына багытталган окуу программасы мектептин, жана ошондой эле университеттерге бир аз жогорку окуу жайдын да программасын камтыйт. Ал жакта мугалим сүйлөбөйт, жөн эле доскага тактага эле жаза берет фломастер менен. Ал эми Курсера деген бар. Ал жакта биздин формат Курсеранын форматы. Агай же эжеи чыгып, окуп, сүйлөп, тест берип, ушундай көнүгүүлөрдү берип аткартат. Биздин экинчи этабыбыз дагы 21 курстан кийин бул январда бүтөт. Бул долбоор Сорос фондунун колдоосу бүтөт. Андан кийин эми биз демөөрчүлөргө муктажыбыз бар. Кыргыз тилин өнүктүрөм деген ушундай спонсорлор же мындай патриот жарандарыбыз болсо, алар жардам берсе, ушул
тойдон калып калбастан мындан дагы кийин жакшы мисалы 100 же 200 чыгарсак деген оюбуз бар. Курстарды прикладтык колдонмо түрүндө, мисалы фермерлерге, багбандарга кантип бакты туура өстүрүү керек, помидорду кантип туура өстүрүү керек, сугатты кантип жүргүзүш керек, ушундай тамчылатуу суугарма кандай техникасы кандай, ушундай же тамак аш индустриясы же башка индустриядагыларга мындай техникалык колдонмо прикладтык билимди берсек деген ойдобуз. Мисалы баланы кантип тарбиялаш керек, гигиена кантип эми социалдык тармактардын кантип балдарга таасири кандай, ушундай ар түрдүү прикладтык темаларга өтөкпү деген ойдобуз. Себеби мындай калың катмарга жетиш үчүн бир эле билим тилинде жеткиликтүү болбой калышы мүмкүн. Ал эми жалпак тил менен мындай мисалы биздин кээ бир ага эжелерибиз түштүктөн, Баткен, Жалал Абад, Оштон, алар бирок Бишкекте иштешет. Алардын бир аз диалектисинде, тилинде бир аз өзгөчөлүк болуп кетиши мүмкүн, бирок бул биз буга көз карашыбыз. Биздин ар түрдүү диалектилерди байлыгын көрсөтүү, ушундай биздин ар түрдүү региондо ар түрдүү диалекти да сүйлөйт деп ошону көрсөтүү да бир этнографиялык бул көз карашта. Биздин тилибиздин канчалык бай экенин көрсөтө турган бул инклюзивный ыкма болуп эсептелет да. Ошон үчүн бир эле адабий тил бул, ушул тилде сүйлөгүлө деген чектөө жок. Ошондуктан региондорго, айылдарга, жергиликтүү калкка жетиш үчүн бир аз жөнөкөйлөткөн тил менен ушундай келечекте курстарыбызды ошол өңүттө өзгөртөлү деген ой бар. Жогоруда айттыңыз, ушу атайын веб сайты да бар депчи, анан ушу экинчи этабы меценаттарга көз каранды, ошо патриотторго спонсор чыгыш керек, демөөрчүлөр болуш керек, ушуну алып кетүүгө деп айтып жатасыз. Ошол эле улуттук тил комиссиясы кандай бир өкмөт тарабынан жылына ошо мамлекеттик тилибизди өнүктүрүүгө дагы акча бөлүнүп жатат, ушуну алып кетүүгө алардан да жардам болот бекен? Финансылык жактан, материалдык жактан жардам бүгүнгө чейин болгон жок, маалымат колдоо тарабынан эле болуп атат. Бирок бизде мамлекетте акча аз, бюджетте акча аз деп эле ошого келип такалат кайра эле каражат маселесине. Ал мамлекеттик тил комиссиясы ал бюджетти кайка коротконун эми өздөрү сайтында ачык жазса керек. Бирок бул долбоорго материалдык жактан жардам болгон жок. Бирок келечекте жок дегенде материалдык жактан болбосо деле мугалимдерди таап берип, мугалимдерди ушул долбоорго катыштырса дагы чоң жардам болот деп ойлойм. Ушул катышып жаткан предметтерде кайсыл тармак, кайсыл багыт көбүрөөк кызыгууну жаратат экен? Ошо социалдык тармактардын колдонуучулары кайсыл лекцияларга назар көбүрөөк салып жатышат? Байкоо жүргүзүлүп жатабы, мониторинг жүргүзүлөбү? Кайсы жаш курактагылар ушу кызыктар болот экен кыргыз тилиндеги ушундай онлайн аксыз билим берүүгө? Кимдер кызыктар экен? Негизи предметтердин ичинен англис тили көп көрүп атышат. Себеби англис тилин кыргызча үйрөткөн жок экен курстар, жок го эс экен, орусча экен бүт бар эле. Ошондуктан орус тилди да бирок көп эле билбей калды да азыр бизде Кыргызстанда. Ошондуктан англис тилин, чет тилди кыргызча үйрөткөн болгон үчүн көбү ошону көрүп атышат, ортоңку жана баштапкы деңгээл. Анын сыртында демократиянын негиздери жана мамлекетти башкаруу формалары бул, авторитаризм, парламентаризм жана башка, ушул эки сабакты жакшы көрүп атышат. Жана адабият, кыргыз адабияты кайра куруу доорунда. Себеби бул башка, буга чейин окутулуп келген кыргыз адабиятынан таптакыр башка. Ал жакта жана советтик доорун, советтик союз убагында берилген билимден бул билим башкача, кайра куруу доорунда жаралган аялдар поэзиясы, ошондой эле укук таануу, укук, адам укуктары, ушул адам укуктарына аябай кызыгуу көп болуп атат. Көбү өзүнүн укуктарын билишпейт экен биздин жарандар, белгилүү бир абалда эмне кылышты да билбей ушундай консультацияга муктаждыгы бар экен. Ошондуктан аялдардын укуктары, кыздардын укуктары да аябай көп көрүлүп атат. Анын сыртында
Бул көргөндөр бизде счетчик болуп жазылып калат, эсептелип кайсы курсту көп көрүп атышат, көп жазып атышат. Бир эле көрүп тим болбостон аны бөлүшүп атышат, шеер кылып атышат. Мен ошол бизде Кыргызстанда кандай десем мектеп окуучулары дагы мектептин окуу программасы башталгыч ортоңку жана жогорку окуу жайларда деле билимдин сапаты бир аз артта калып бара жатат да. Мисалы ошол эле математика же башка билимдерди, так илимдерди биз эмнеге ушундай олимпиадалардан место албай, ушундай химия, физикалардан себеби бул сапаты түшүп бара жатат да. Ошону көтөрүш үчүн мисалы жанагы рейтингтерге катышып эл аралык ушундай мектеп окуучуларына чет тилдерди үйрөтүү, бул үчүн каражат керек кайра элечи. Ушундай онлайн курстар акысыз көбүрөөк болсо биздин элибиздин сабаттуулугун жойгону жана биздин мектеп окуучуларынын илимин жогорулатканга жардам берет деген ойдомун да. Себеби англис тилинде алар ал Хан академиянын мисалы 200-300 миллион адам көрөт аларды дүйнө жүзү боюнча. Эмнеге бизде кыргыз тилинде ошондой ютубтан сериал көрүп же эме көңүл ачуу программаларын көрбөстөн билим алуу, илим алуу ушундайга кызыктыралы деген дагы максат койдук да. Себеби азыр баарында эле wi-fi бар үйүндө же мобилдик интернет бар, телефондору бар, ошол жактан ачып алып эле көрүп ошол өзүнүн билимин жогорулатканга мүмкүнчүлүк түзүлүп калды. Бул абдан жакшы көрүнүш. Баягы күндөлүк жашоо турмушубузга аралаштырып анан тилди дагы өздөштүрүү бул көп жыйынтыгын жакшы берет деген ишенчтемин. Анан онлайн билим берүү деп түшүнгөнүбүздө баягы интерактивдүү суроо жооп болуп ошого жооп берген ошо веб сайтта отурган администратор барбы, тескөөчү бир адистер барбы, балким ошо көрүп аткан көрөрмандын пикирин эске алып дагы бир жаңычылдыктарды киргизүү жаатында ушу онлайн курстун дагы бир жаңычыл тараптарын ачса болобу бүгүнкү күндө? Албетте болот. Бул азыр бизде жаңы мыйзам чыгыптыр, өзүн өзү башкаруу жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдарына ишке кириш үчүн кыргыз тилинден экзамен бериш керек экен, сынак. Ага дагы бизге көп чиновниктер жазып атышат, ушу мамлекеттик кызматкерлер кыргыз тилин ушу иш кагаздары кыргыз тилинде арыз жазуу же ушундай иш жүргүзүү кыргыз тилин сынактан өтүш үчүн ушундай курстарды ачасыңарбы деп дагы телефон чалып айтып атышат. Негизи бул бизде интерактивдүү болуш үчүн эки тараптуу көнүгүүлөр же тесттерди коюп ошол курсеранын форматындагыдай кылып өзүн өзү баалоо көрүүчүлөр дагы канчалык деңгээлде жетип атат аларга, эмнени үйрөнүп атышат, ошондой эки тараптуу болуш үчүн бул биздин экинчи этапка келет. Бул биринчи этап лекциялар эле болду, эми кийинкисинде улантсак бул долбоорду аны да жогорку деңгээлге чыгарып инфографика кошобуз, сүрөттөрдү жанагы ар түрдүү анимацияларды кошуп жана ошондой эле көрүүчү менен баарлашуу, көрүүчү дагы бизге мугалимге суроо сурасын же кат жазып ушундай кайрылып эки тараптуу же сынак болсун, квиз деп коет, квиз болсун, ушундай кыскача сынактар көрүүчүлөрдүн канчалык деңгээлде билим жетип жаткандыгын текшерүүчү ыкмаларды дагы колдонобуз деген үмүттөбүз. Абдан жакшы. Тилекке каршы бизге бөлүнгөн убакыт жыйынтыкталып баратат. Ошон үчүн биздин угармандарга айтып өтөлү, биз бүгүн ракурс уктуруусунун жүрүшүндө жаңыдан ачылган ушул илим, элим онлайн акысыз билим берүү долбоору тууралуу кеп курдук. Кыргыз тилиндеги алгачкылардын бири десем жаңылышпайм. Бүгүнкү күндө заманбап ыкмаларды пайдалануунун аракетинде экенсиздер. Ошол эле учурда баягы интернет айдыңында дагы замандан артта калбай канчалык ошону жеткиликтүү кылыш керек, ошол жаатта аракет көрүп жатсыздар. Кийинки кадамдарыңар дагы ийгиликтүү болсун. Ушу бизди көрүп жаткан, угуп жаткандарга эмне каалоо тилек айтасыз? Ушул жаатта баягы илимди, кыргыз тилибизди өнүктүрүүдө дагы кандай аракеттерди көрсөк
болот сиздин пикириңиз? Бизде Кыргызстанда негизи эле постсоветтик өлкөлөрдө сын ой жүгүртүү деген, критикалык ой жүгүртүү деген жокко эсе экен да. Себеби дегенде маалымат алганда гезиттен окусун же сайттан көрсүн же телевизордон көрсүн, ошол маалыматка ишенип алышат элдер. Чындык ошол чын депчи. Ошону сындап, ага аналитика жүргүзүп, аны башка булактардан карап, чындап эле туура айтып атабы деп текшерүү, маалыматты текшерүү жок экен, факт чекинг деп коет да. Ошондуктан бул билимде деле бир тарых китебин окуп алып, и бул туура экен, тарыхый маалымат туура деп ишенип алышат ошол булаккачы. Биздин негизги максатыбыз дагы ошол элди, биздин жарандарды сын ой пикиртүүгө, пикир жүгүртүүгө, сын ой жүгүртүүгө үйрөтүү. Ошол маалыматты текшерип, анын чыныбы же төгүнүнө барып, андан кийин аны кабыл алуу, балдарыбызды да ошого үйрөтүшүбүз керек. Өзгөчө маалымат, интернет технологиялары өнүккөндө бизге бир күндө миңдеген, жүз миңдеген маалымат келет бизге. Ошону кантип фильтрлап, кантип алышыбыз керек? Ал дагы медиа сабаттуулук, маалымат сабаттуулугу, маалымат гигиенасы биздин жарандарга. Ошол менин кеңешим, кыргыз тилин өнүктүрөм деген мындай биздин кыргыз тилин өнүктүрүүгө салымын кошом деген жарандар, мисалы чет өлкөдө, Россияда, Казакстанда иштеп жүрүшөт көп мигранттарыбыз, алардын деле балдары кыргызчаны унутуп калышты. Аларга деле жакшы ресурс болуп калды кыргыз тилине, өздөрүнө дагы, балдарына дагы. Ошондуктан биз кыргыз тилин өнүктүрөбүз, илимдин, билимдин, технологиянын тили кылабыз десек, биз ар бирибиз өзүбүздөн башташыбыз керек. Үйдө өзүбүз балдарыбызды орусча садикке, орусча бала бакча же мектепке беребиз, бирок үйдө отурганда алар менен кыргызча сүйлөшүп, кыргызча китептерди окуп берип, кыргызча маалымат, кыргызча интернет булактарын көбөйтүп, алардын санын ошондо гана өнүгөт деген ойдомун. Жана бул биздин долбоорго келип катышсаңыздар, дайым биздин эшигибиз ачык, дайым кызматташууга даярбыз. Тилди өнүктүрүү бул бир эле мамлекеттин иши эмес, ар бир жарандын милдети деп эсептейм. Рахмат сизге, ыраазычылык билдиребиз. Келип ушул кыргыз тилиндеги онлайн билим берүү илим элим программасынын долбоорунун келечеги кең болсун, сапары байсалдуу болсун деп тилейбиз. Рахмат. Анан ар бир баягы жогоруда айткандай патриот атуулдарыбыз ушуга окшогон мындай курстардын жок дегенде жүзү болсун Кыргызстанда. Ар тараптан өнүктүрөлү деген аракет да бул, барып келип элечи. Анан ошону колдонуучулар анын акыбетти кайтып, ошонун жыйынтыгы жакшы болсун деген тилекти айтып, анда бүгүнкү ракурс уктуруусун жыйынтыктайм. Дагы бир жолу ыраазычылык билдирем келип, студияга кызыктуу маек куруп бердиңиз. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, биз бүгүн ракурс уктуруусунда кыргыз тилиндеги илим элим онлайн акыс билим берүү долбоору тууралуу кеп курдук. Студиянын коногу Борбордук Азиядагы Америка университетинин журналистика факультетинин деканы Элира Турдубаева болду. Сак саламатта туруңуздар. Рахмат. Ракурс. Манас радиосунун маалымат аналитикалык уктуруусу. Ракурс. Күнүгө издеп сени